Буга чейин социалдык тармактарда аялынын моюнуна дөңгөлөк байлап, чакалап суу чачып жаткан видео тараган. Бул окуя 2020-жылдын 8-июнь күнү болжол менен 11:00 чамаларда Сузак районундагы айылдардын биринде болгон. Аялынын моюнуна дөңгөлөк байлап, суу чачып жаткан бул күйөөсү болгон. Күйөөсү Сузак районунун тургуну 1969-жылы туулган, ал эми аялы 1973-жылы туулган жарандар. Бул окуя боюнча аялы 11-июнь күнү Сузак райондук ички иштер бөлүмүнө арыз жазган. Бул окуя Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын жоруктар жөнүндө кодексинин 75-беренеси үй бүлөдөгү зомбулук менен катталып, кийин материалдар топтолгон соң Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 144-беренеси уруп, согуп, кыйноо болуп өзгөртүлгөн. Азыркы учурда күйөөсү 11-июнь күнү же болбосо кечээ күнү Сузак районунун убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Айыл кайсы айыл болуп атат ошондо? Бегабат айыл өкмөтү. Ошол эмесине эмне себеп болгон ошол аялды байлап алып? Бул боюнча азыр маалыматтар такталууда. Азырынча тагы эмес, Азырынча тагы эмес. Достор, жаңы эле мен бир аябай жаман бир видеону көрдүм. Ошол бир мен аны адам деп, киши деп айта албайм. Ал эркек эмес, бул айбан. Ушул айбан алып туруп өзүнүн аялын тиги моюнуна эки дөңгөлөктү байлап отуруп, өлтүрүү мыкачылыгы менен сабап, суудан куюп, бул эми билбейм, мындай кишилер адам катары мындай эч качан мындай нерсеге барбайт да. Менин оюмча мындай кишилерди, айбандарды кишилердин арасында жүрбөш керек. Аларды катуу бир жазалап, элден сырткары чыгарыш керек. Биз деген бир нерсени түшүнөлү. Мына жаңы өсүп аткан балдарга мен кайрылам, эркектерге кайрылам, чыныгы эркектерге кайрылам. Эгерде силер өзүңөрдүн балаңарды мындай жакшы бир коомдо өссүн десеңер, кызыңарга жакшы мамиле болсун десеңер, кыздарыңарга, анда сөзсүз түрдө өзүңөр дагы ушундай үлгү болуп бергиле. Кыздарды сыйлаш керекпиз. Кыздарга билим бериш керекпиз. Эгерде биз өзүбүздүн ушундай энелерибизге ушундай жанакындай айбандардай болгон мамиле болсо, биздин коомубуздун, биздин элибиздин эч кандай келечеги жок. Мына баарыңар билгендей эле баары айтышат Ли Куан Юну мактап. Ли Куан Юнун Сингапур кылгандын эң негизги себептен бири бул аялдарга өзгөчө аяр мамиле кылган. Аялдардын укугун аябай жакшы коргогон. Аялдарга жогорку билимди берген. Анан аялдар үчүн өзгөчө бир шарттар да түзүп берген да. Эмне үчүн? Анткени билимдүү аял бул билимдүү кийинки муунду тарбиялайт. Кийинки муун болсо прогресске өлкөнү алып барат. Ушундай биз дагы мамлекеттик деңгээлде ушундай көз карашты алыш керекпиз да. Аялдарга аяр мамиле менен, аялдарга өзгөчө бир урматтыбызды көрсөтүп, жанакындай болуп аткан айбандарга биз катуу бир чараларды көрбөсөк, мындай нерсени 21-кылымда орун жок да, мындай нерсеге орун болбош керек. Достор, муну биз токтотуш керекпиз. Азыр ушул биздин укук коргоо органдарыбыз барып, ушул кишини табып, баарына дагы жарыялап, буларды мындай коомдон сыртка чыгарып салыш керек да. Анан мен түшүнүп атам, азыркы коомубузда дагы ушундай көп нерсе видеого тартылбай чыгып аткандар да болуп атат. Ошондой айбандарга мен мындай кайрылгым келет. Эгерде ушундай бир нерсеңер токтотпосоңор, анда өзүңөрдүн тукумуңарды өлтүрөсүңөр да. Силердин балдарыңар силерди көрүп, кыздарыңар силерди көрүп, эркектерден мындай көңүл калат. Алар жакшы нерсени көрбөйт.
эркектериңерди дагы балдарыңарды дагы жакшы тарбияга берген жоксуңар. Эч качан өзүн сыйлаган эркек аялга кол көтөрбөйт. Ошону мындай жакшылап билип жүрөлү. Аял киши бул өзүнчө ар бир аял бул эне боло турган киши. Энеңерге, апаңарга кандай мамиле болсо, ошондой эле ар бир аялга да ошондой мамиле кылыш керек да. Ошол үчүн достор, келгиле ушул маселени көтөрөлү. Жанакындай мыкаачоолуктарды көрүп атсак, жөн эле отурбай, ушундай ар бир жактарда силер кандай билсеңер, ушул маселени көтөргүлө. Бүт жанакындай айбандардын баарын түрмөгө киргизиш керек. Алардын мындай биздин коомдун арасында орду болбош керек. Аларды келе тазалайлы. Эгерде чыныгы прогрессти кааласак баарыбыз, андай кишилерди биз четке чыгарыш керекпиз. Тазалайлы, өзүбүздүн коомубузду тазалайлы. Жанакындай агрессиялар болбош керек. Өзгөчө 21 кылымда. Келе баарыбыз ошо 21 кылымда мындай дүйнөдөгү эң бир жакшы өлкөнүн ичинде, эң бактылуу бир өлкөгө көчөлү десек, анда ушундай бир айбандардан биз кутулуш керекпиз. Ошол достор, баарыбыз аман эсен бололу, мындай жаманчылык болбосун, тазалайлы өзүбүздүн коомубузду. Биз ар бирибиз таза болсок, коомубуз да жакшы болот, таза болот. Өзгөрүүлөрдү өзүбүздөн баштайлы. Кандайсыңар достор? Бүгүн баарыңарга эле белгилүү болгондой, баарыңар ушул жаңылыкты уктуңар болуш керек. Мен бүгүн ушул чоң саясатка биринчи кадамдарды таштадым. Ооба, бүгүн биз эң чоң бир оппозициялык блокту түздүк. Эми баарыңардан көп мындай суроолор бар болуптур. Мындай сын пикир дагы болуп аткандардын баарын көрүп, мен ушул видеону тартканга туура көрдүм. Эми келгиле мындай чогуу ойлонолу. Эмне үчүн мен ушундай биригүүгө мындай бардым да? Анын көп себептери бар. Бирок эң негизги себептерди айта кетсем, бул мына биз баарыбыз силер интернеттен деле карап көрсөңөр, акыркы 4-5 жылдан бери мен ушул контрабанда маселесин көтөрүп, ушул күнөсканачылардын жетекчиси катары контрабанда маселесин көтөрүп аттым. Жогорку кеңешке дагы айтып аттык, өкмөткө дагы айтып аттык, президентке дагы айтып аттык, бирок эч нерсе өзгөрүлгөн жок. Каттарды жаздык, муну журналисттер аркылуу дагы көп нерсени көтөрдүк. Эч кандай өзгөрүүлөр болгон жок, тилекке каршы. Ошол үчүн бул жакта биз чоң бир өзгөрүүлөрдү жасаш керекпиз. Сөзсүз түрдө биринчи нерсе, биз ушул контрабанданы токтотмоюнча айыл чарбабыз эч качан өнүкпөйт. Анын терең мындай дагы көп эмелер бар, себептер бар. Ошонун баарын бул видеодо мен баарын жетишпейм, бирок жөн эле мага ишенип койгула. Контрабанданы жоймоюнча биз өзүбүздүн жергиликтүү өндүрүүнү көтөрө албайбыз. Экинчи себеби, мен ушул акыркы ушул жылдарда эң жакын адамдарды жоготуп жүрөм. Баарыңарга мына атам жактан эле жакында эле ушул атам менен коштоштук. Сопсон турган атам ушул медицинадагы катуу кризиске кирген үчүн, толтура каталар болгон үчүн, ушул системанын кризис болгон үчүн атамды жоготуп алдык да. Атамды жоготконго чейин биз ушул эки байкем бир эжемди дагы жоготконбуз. Дагы ушул жакын болгон дагы бир байкемди дагы ал ушул бандиттер менен согушуп атып жоготконбуз. Ал өзү ушу бандиттер менен согушам деп тилекке каршы жоготуп алганбыз. Ошол үчүн бул мен үчүн ошол эң акыркы бир тамчы болду да. Биз Кыргызстанды азыр өнүктүрүп, Кыргызстандагы азыр системаны талкаламайынча биз жоготуп турабыз. Эң жакын досторубузду, кишилерибизди, жакын кишилерибиздин баарын жоготуп тастайбыз. Ошондой абалда мен мындай ойлойм да, бизде эки эле жол бар.
же бияктан кетиш керек башка өлкөлөргө, же биякта калып туруп биз ушул жерлер үчүн согуш керекпиз. Мен ушул экинчи жолду тандадым. Бирок бул жакта биригүү менен биз көпчүлүктү ала албайт экенбиз. Эң негизги нерсе азыр биригип, күчтүү бир оппозиционный бир блокту түзүп туруп, ушул жогорку кеңеште көпчүлүктү алайлы. Көпчүлүктү алып туруп биз сөзсүз түрдө реформаларды жасаганга ошондо гана шарттар түзүлөт. Эгерде азчылык болуп калса, анда эч кандай реформа кыла албай калабыз. Ошол үчүн достор, мен ошол бир айтайын деп атканым, ушундай оор абалда биз биригиш керекпиз. Биригип, ак кишилер биригип, адал жол менен иштеген кишилер, жакшы ойлор менен, асыл ойлор менен жүргөн кишилер биригип, майда чүйдө нерселер болуп атса, тарыныштар болуп атса, жаман ойлор болуп атса, аларды четке кагып, биз лидерликти алайлы. Улумундагы саясатчылар эч качан бүттү, алардын доору өттү. Алар эл дагы аны баары билип атат, айтып атат. Ошол үчүн жаштар үчүн азыр келгиле биригип барыбыз. Профессионалдар биригип, улумундагы дагы профессионалдар көп, баарыбыз биригип туруп, өзгөрүүлөрдү жасайлы Кыргызстанда. Бирок кайра эле көпчүлүк гана болгондо биз андай өзгөрүүлөр жасай алабыз. Ушул мына биз ушундай бир жерде дагы бир 1847 жылы менин 6 атам Кашкар деген батыр болгон. Ушул кыргыздарды өзүнчө бөлүп, жарып, талкалап аткан кезде, геноцид болуп аткан кезде кыргыздар биригип туруп, ушул душмандарга чогуу чыгып туруп, бир 3 эсе аз болсо дагы жеңип чыккан да. Мен толук ишенем, ушундай мына аталарым жанымда жүрөт, аталардын рухтары жанымда жүрүп, алар колдоп атышат да. Алардын бизге калтырган мурасты биз сактап, күчөтүп, гүлдөтүп, өзүбүздүн балдарыбызга берели. Мен ошондой жоопкерчиликти сезип, ошол сөзсүз түрдө Кыргызстанда калып, Кыргызстанды биз кийинки муунга жакшы бир өлкө катары тапшырып берген мен өзүмдүн милдет катары көрөм. Ошол үчүн достор, дагы бир жолу кайрылам. Эгерде силерде ушундай бир жаман ойлор болуп атса, ишеним жок болуп атса, жок дегенде ушул жаман ойлорду трансляция кылбай эле койгула, сураныч. Биз күчтүү бир мындай команданы түзүп, көп нерсени өзгөртөлү деп атабыз. Силер дагы келгиле, кошулгула. Ар бириңер кошулгула. Лидерликти алып коелу. Жеңели. Жеңип туруп, анан Кыргызстан качан оңолот, ким качан жакшы кишилер келет деген суроолорго өзүңөр жооп бергиле. Өзүңөр жоопкерчиликти алгыла. Ар бирибиз өзүбүздүн ушундай жоопкерчиликти алмайынча эч нерсе өзгөрүлбөйт. Мына мен бүгүн ошондой жоопкерчиликти алдым. Ар кандай ушактарга көп ишенбей, бирок кээ бир жактардан компромисске барып, бирок ушундай күчтүү бир оппозициялык блокту түзгөнгө менин ишеним бар. Сөзсүз түрдө буйрса жеңебиз. Силерден мен колдоону күтөм. Баарыңарды урматтайм, баарыңарды сыйлайм. Ушундай бир оор абалда келгиле баарыбыз биригип, эгемендүүлүктү, мамлекеттүүлүгүбүздү сактап, өзүбүздүн балдарыбызга жакшы бир шарттар түзүп берип коелу. Буйрса баарыбыз жеңебиз.